Саламатсыздарбы. Сізден канал МТС-те жаңалықтар маалымат қызматы, студияда Алтынбек Беделов. 2 айлық жайқы тынығудан кейін Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттары бүгін өз ишин баштады. Салтка айланып калгандай эле парламенттин кезектеги сессиясы гимн менен ачылды. Регламентке ылайык бүгүн эртең менен депутаттар тармактык комитеттерде иш алып барышат. Бүгүн Жогорку кеңештеги 3 комитеттин биргелешкен отуруму болду. 6 сентябрга пландалган Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин иш сапарын отурлай агрардык саясат, эл аралык иштер, коргонуу жана коопсуздук менен конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш комитеттери жабык эшик артында жыйын өткөрүштү. Анда чек ара маселеси талкууланганы кабарланды. Ош областынын Кара Суу шаардык кеңешине шайлоонун алдын ала жыйынтыктары чыгууда. Акыркы маалымат боюнча 3 партия алдыда келе жатат. Бирок добуш берүүнүн жүрүшү ар кандай терс көрүнүштөр менен коштолду. Буга МТС телеканалынын кабарчылары өз көзү менен күбө болуп, бул үчүн коркутуу үркүтүүлөргө кабылышты. Кара Суу шаарында айрым шайлоо тилкелеринде автоматтык урна иштебей калып, добуш берүү токтотулган. Бул учурда үй-көктү текшеребиз деген шылтоо менен бир партиянын пайдасына алдын ала добуш берилген бюллетендери салынган. Ал эми сыртта келген жарандарды тизме менен тактап киргизип жаткан учурлары да катталды. Кененирээк кийинки материалда. 9,5 миңден ашуун шайлоочу катталган Ош областынын Кара Суу калаасында шаардык кеңешке добуш берүү бир катар мыйзам бузуулар менен коштолгону айтылууда. Жергиликтүү парламенттеги 31 орунду ээлөө үчүн 6 партиядан талапкерлер катталган. Алсак эйлеки 65 шайлоо тилкесинде иштебей калган автоматтык үй-көктү текшерүү үчүн добуш берүү токтотулган. Ал эми шайлоо участогунун төрайымы Дилфуза Атабаева добуш берүүчү белгилей элек бюллетендерди урнага салып жибергени айтылууда. Кийин текшере келгенде анда 6 номердеги талапкерге алдын ала белги коюлганы маалым болгон. Байкоочулар аны көрүп калып токтоткон учурда төрайымдын колунда ошол эле тизмедеги 6 талапкерге белги коюлган дагы 19 бюллетень болгон. Урна иштебей калды дагы урнаны текшерип көрүш керек болду да. Анан кантип текшерип көрөбүз деп туруп бюллетень тыкканда, бюллетенди булар уже 6 номерге чийип туруп, анан текшерип көрүп атат да. Мен келгенге чейин канча бюллетень кирип кеткенин байкабай калдым. Мен кирип атканда мен кармап калдым да. Кармап туруп, "Мына эмне деген бюллетень? Неге буну чийип киргизип атасыңар?" десек, "Чийбесек жутпайт" деди. Неге 6-ны чийип киргизип атасыңар? Башка бирөөнү адам чийгенди киргизсек болбойт беле десем, анан жыйнаштырып, ал бюллетенди киргизбестен азыр жыйнаштырып коюп койду бияқачы. Бул боюнча атайын акт түзүлүп, байкоочулар ага кол коюшту. Ошентип 19 бюллетень жараксыз болуп калды. Демек 19 адам добуш бербей калды дегендикке жатат. Ага кошумча бюллетенди автоматтык урнага салаардын алдында четтин кайчы менен кыркып кыскартышкан. Бирок элеки 65 шайлоо тилкесинин төрайымы Дилфуза Атабаева мында эч кандай мыйзам бузуу болбогондугун айтат. Эки бюллетень өткөндөн кийин асуу аппараты бюллетендерди кабыл албай койду. Кайра неме кылып, баягы бюллетендерибиз нестандартный размерде болуп калды окшойт. Мына техник кызматкерлер келди. Аппаратта эмес, азыр бюллетенде катачылык кетип атат деген сөздү айтышты бизге. Мына эксперттер, ЦИКтин төрагасы, бардыгы, мэр, шаардын мэри бардыгы ушул жерде жүрөт. Аким. Баягы асуу аппаратынын өзүнүн стандарты болот экен. Ошо аппарат немеден чоң размерде болуп атат. Мына азыр эксперттер өздөрү келип карап, текшерип бизге ошо жыйынтыкты айтышты. Минтип бюллетендерди кесип кыскартып салган көрүнүш элеки 67 добуш берүү тилкесинде да кайталанган. Ага кошумча өздөрүн мамлекеттик каттоо кызматынан деп тааныштырган эки жигит шайлоочулар менен кошо кабинага чейин кирип барып, кимге добуш берүү керектигин көрсөтүп берип турушту дешет байкоочулар. Кабинага нагло эле кирип туруп эле мону деп. Алигинде үйдө жүргөндөй эле да ачык эле. Бияктан бир ошол да бизде нормально болуп атат го деп бизди тартып коюп атат да. Эми бизге кызыгы деле жок да, кайсы партия болсо деле бизге өтсө мемебиз да, биз энпошникпиз да. Биз ортодо калыс болуп турабыз. Ошондой болуп, вообще беспредел болуп атат. Анан биякта председатель бюллетень болсо эми не стандарт эмес дейт. Анан кайчы менен кыркып туруп салып атат. Эми токтотуп протокол түзөлү десек деле вообще көңүл буруп атат. Ам жерде эки кыз адамдар келсе, могу эки кыз да. Мыяка деп аппараттын жанында кагаздарын кармап, калаганда айландырып нагло да биягычы. Шайлоо тилкелеринен тышкары дагы шектүү көрүнүштөр байкалып жатты. Абдрасул Иманбердиев аттуу айдоочу терезесине партиялардын биринин логотиби чапталган унаа менен шайлоочуларды ташып жатканын көргөндөр болгон. Ал өз коңшуларын добуш берүү тилкесине жеткирип жатканын ачык эле айткан. Шайлоочуларды обарып келип атабыз. Ташып ба? Каякта?
taşıt ediyor. Ve özümüz köçedeki adamlar taşımayız bu. Özüm köçedimdekiler taşıdı. Ал эми Кара Суу районунун борборундагы Эйлеки 66 добуш берүү тилкесинде жергиликтүү шайлоону чагылдырып жүргөн НТС телеканалынын журналисттерине кысым көрсөтүлгөн. Биздин кабарчылар добуш берүүгө келген жарандарды колундагы тизме боюнча тактап жаткан адамды видео камерага тартып алышкан. Бул кишилердин бири өзүн турак жай комитетинин төрагасы деп тааныштырган. Эң кызыгы көп өтпөй эле бир нече адам келип, операторду тартып алган видеосун өчүрүүнү талап кылып, аны коркутуп үркүтө башташкан. Балдар тимбегле. Балдар тимбегле. Неге чыгарасыз Балдар тимбегле. Карап коюңуз бергөзсө. Тартат, баарын тартат. Калабаган адам эмне тартат? Биз сүйүңүзгө барып тартып атабызбы? Жок, адам калабаса качып атса эмне тартып атасың? Сиз ага заступаться этпеңиз, мен сизди тартып атам. Кандай тартып атасыз? Сизди тартат, баарын тартат. Сиз өзү. Баарын тартат. Эгерде НТС телеканалынын журналисттерине кысым көрсөтүлгөнү тастыкталса, Ички иштер министрлиги тарабынан чара көрүлөт. Боршайкомдун төрайымынын орун басары Атыр Абдрахматованын айтымында алгач жергиликтүү шайлоо участкасынын өкүлдөрү эч кандай мыйзам бузуу болгон жок деп билдиришкен. Бирок видео материалдар интернет булактарына жарык көргөн соң, ал Ички иштер министрлигине жөнөтүлгөн. Биздин алдыда турган президенттик шайлоонун алдында ушундай бир окуяларды же болбосо ушундай жагдайларды жокко чыгарганга аракет кылышыбыз керек. Себеби дегенде эгерде шайлоодо кайсы бир тараптарга талапкерлер болобу же массалык маалымат каражаттары болобу же шайлоочулар болобу бирөө тараптан күч колдонулуп же болбосо кандайдыр бир кыйноолор болсо, анда биздин же болбосо чектөөлөр даже ошол ачыктык айкындуулук шайлоо процессинин ачыктык айкындуулугуна чектөө коюлуп аткан болсо, анда биздин шайлоочулар ушул шайлоого ишенбестиги жогорулашы мүмкүн. Андайдын бизге кереги жок. Ошол себептен биз толук кандуу чара көрүүгө даярбыз. Учурда борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү Ички иштер министрлигинин иликтөөсүнүн жыйынтыгын күтүп жатканы маалым болду. Анын негизинде журналисттерге ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө тоскоолдук кылып, кысым көрсөткөндөр кимдер экени аныкталса, ал адамдар жоопкерчиликке тартылары убада кылынды. Мээрим Ташыбекова, Гүлжан Алтымышбаева, Владимир Кулбалдиев, Бекжан Токтосунов, НТС, Ош областы. Кыргызстанда журналисттердин кесиптик ишмердүүлүгү мыйзам менен корголгон. Алсак тиешелүү мыйзамдын 5-биренесинде төмөндөгүдөй деп жазылган. Журналист кесиптик ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө маалыматты чогултууга, анализ жасоого жана таратууга укуктуу. Иштин алкагында техникалык каражаттарды колдонуп, аудио-видеого тартууга, массалык иш-чараларды чагылдырууга укугу бар деп так даан айтылат. Ал эми массалык маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнүн кесиптик ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө тоскоолдуктар жасалса, кылмыш кодексине ылайык төмөндөгүдөй жазалар каралган. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодекси 151-берене. Журналисттердин мыйзамдуу кесиптик ишине тоскоолдук кылуу. Маалыматты жайылтууга же аны жайылтуудан баш тартууга мажбурлоо аркылуу журналисттердин мыйзамдуу кесиптик ишине тоскоолдук кылуу эсептик көрсөткүчтүн 50 өлчөмүнөн 100 өлчөмүнө чейин айып салынат. Ошол эле жоосундар өзүнүн кызматтык абалынан пайдалануу менен жасалганда 3 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматты ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен 100дөн 500гө чейинки эсептик көрсөткүчтөрдүн өлчөмүндөгү айыпка же 3 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматты ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен анысы жок 3 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен чектөөгө жазаланат. Теракт коркунучунан улам Кыргызстан Мьянма футболдук беттеши болбой калды. Бул тууралуу бүгүн Кыргызстандын футбол федерациясынын жетекчиси Семетей Султанов кабарлады. Анын айтымында мындай чечим улут аралык кастыкты болтурбоо жана массалык башалмандыкты алдын алуу максатында кабыл алынды. Белгилей кетсек, ушул күндөрү интернетте Мьянмадан келген футболдук командага каршы ар кандай чабуулдарды уюштуруу чакырыктары орун алган. Буга аталган өлкөдөгү буддалар менен мусулмандардын кагылышы себеп болууда. Эми Кыргызстандын футбол федерациясы Мьянманын спортчулары менен футболдук мелдешти башка аймакта өткөрүү аракетин көрүүдө. Антпесе биздин улуттук команда өтө оор санкцияларга кабылышы ыктымал. Акмарал Саватар улантат. Кыргызстан менен Мьянманын ортосундагы Азия кубогуна карата боло турган матч эртең саат 20:00 башталмак. Бүгүн түшкө чейин уюштурулган маалымат жыйынында эки өлкөнүн улуттук командаларынын башкы машыктыруучулары өздөрүнүн мыкты оюнчулары менен биргеликте эртеңки беттешке даярдыктары тууралуу айтып беришкен. Мьянманын футболисттери жеңиш үчүн гана келишкенин жана спортчулары мыкты даярдыкта экенин билдиришти. Ушундай эле сөздү Кыргызстандын башкы машыктыруучусу Александр Кристинин да айтып, футбол саясаттан тыш болушу керектигин кошумчалап өттү. I always said we appreciate the performance of
Кыргызстан биз үчүн олуттуу атаандаш. Андыктан катуу даярдык көрүп жатабыз. Эки командага тең упай топтоо керек. Биз Кыргызстан менен Индиянын ортосундагы өткөн оюнга да көз салып, силердин тайпада күчтүү оюнчулар бар экенин байкадык. Бирок биз Кыргызстанга жеңиш үчүн гана келдик. Мындан башка жыйынтыктар биз үчүн ийгиликсиз деп эсептелинет. Это не наш вопрос. Мы задумываемся только о футболе. Биздин командада мыкты даярдыкта жана эртең мыкты көрсөткүчтөргө жетебиз деген максат бар. Анан да белгилеп кетчү нерсе биз үчүн командада кайдан келди, алар кайсы улуттан жана кайсы динди тутушат маанилүү эмес. Биз үчүн маанилүү болгон нерсе мыкты оюн көрсөтүү жана атаандаштыкта утуу. Бул жерде ар кандай пикирлер, көз караштар болушу мүмкүн да эмес. Биз ар кандай окуялардан тышкары болушубуз керек. Эки команданын маалымат жыйыны бүткөнүнөн бир аз өтпөй эле Кыргызстандын футбол федерациясынын жетекчиси Семетей Султанов эртеңки матч өтпөй турганын билдирди. Мындай шашылыш чечим өкмөт тарабынан кабыл алынган. Решением премьер-министра матч отменен. Эртеңки боло турган матч коопсуздукту камсыз кылуу максатында өкмөт тарабынан токтотулду. Себеби азыр берилген маалыматтарга караганда террористтик чабуулдар болуп кетүү коркунучу бар экен. Улут аралык кастыкты болтурбоо жана массалык башаламандыктардын алдын алуу үчүн оюнду өткөрбөө тууралуу чечим кабыл алынды. Футбол деген бул жалпы майрам. Ал жерде эч кандай саясат же дин маселелери болбошу керек. Бирок биз курмандыктар болуп кетишин каалабайбыз. Футбол федерациясынын жетекчисинин айтымында, учурда оюндун токтотулушу боюнча ФИФА жетекчилиги менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Алар кандай чечим кабыл алары белгисиз. Себеби коопсуздукту камсыздай албайбыз деп футболду токтоткон өлкөлөрдүн аброю эл аралык аренада бир топ төмөндөй түшөт. Ананда ар кандай санкциялар берилиши мүмкүн. Жазанын эң жеңили техникалык утулуу, тактап айтканда Мьянмага кошумча 3 упай берүү. Эң оору болсо Кыргызстанды футболдук беттештерден бир топ жылга четтетип коюу. Вы знаете, есть разные санкции. Учурда Мьянманын футбол федерациясы менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Алардын чечимине жараша да болот. Андыктан алдын ала бир нерсени так кесе айтуу кыйын болуп жатат. Эң оор санкциялар берилип калышы мүмкүн деп да кооптонуп турабыз. Мисалы, убагында Кувейт оюн өткөрө албай калып, ал өлкөнү футболдук картадан алып салышкан. 3 жылдан бери бул өлкө эч кандай оюндарга катыша албай келет. Андыктан биз колдон келген күчүбүздү жумшап, бул оюнду өткөрүүгө аракет кылабыз. Себеби бул матч бизге өтө маанилүү. Ошол эле убакта эки команданын беттешүүсү нейтралдык аймакта өтүшү мүмкүн экен. Ал качан каерде болот азырынча белгисиз. Ал эми Кыргызстандын футбол федерациясы эртеңки оюнга сатылган билеттерди кайра кайтарып ала турганын билдирди. Белгилей кетсек, буга чейин интернетте Мьянмадан келген командага карата кандайдыр бир каршы акцияларды өткөрүү чакырыктары орун алган. Буга аталган өлкөдө буддалар менен мусулмандар ортосундагы кагылышуу себеп болууда. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Баткен областында Баңгизаты ташылган эл аралык канал болду. УКМК тарабынан жүргүзүлгөн атайын операциянын жүрүшүндө автоуноо кармалып, андан 29 кг ооган маңзат алынды. Иликтөөдө мындай товарлар Кыргызстан аркылуу КМШ мамлекеттерине транзит менен ташылып келгени аныкталды. Учурда факты боюнча кылмыш иши козголуп, шектүүлөрдүн шериктери изделүүдө. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.